Алмазбек Сатиевич, я прошу впредь нас не комментировать. У нас нет привилегированных министров и чиновников, которые защищены от критики другим депутатам. Прошу, пожалуйста, быть поаккуратнее в выражениях, да? Первое. Во-вторых, меске бир фактларды айтып берейин, да? Негизи деген рациональное питание дегенде, тура тамактану боюнча, углеводы, белок должны соотношение быть правильные. Что у нас по факту происходит? Коррупция добралась до Минздрава и победила уже давным-давно. Документально 80 грамм булочка деп, по факту барып туруп текшерип эртең эле барып чыгат любой мектепке 70 граммдан азыраак чыгат. Суп дегенде 250 грамм документтер менен чыкканда по факту андан аз чыгат экен. 47 бала жеди деп 10 баланын тамагы по факту чыгат экен. Бул деген не раз ата-энелер өздөрү да текшерип керсе, ызычуулар көп болгон, билим берүү министри жакшы берет. Тендерлер кантип өтүп атат? Мектептеги тендерлерге деген сүйлөшүү азыр уже ачык, расмий айтып атышат. $5000 $7000 чейин. Все об этом знают. Чтобы получить откат, чтобы получить возможность питанием обеспечивать, взятки от 5 до 7 тысяч долларов. Вот почему Гульмир Кудайбердиевна у нас неприкасаемая. Я так поняла. Поэтому она нам не отчитывается по финансам вообще. Комитет-то götürсө, ей повезло, что я в этом комитете не нахожусь, честное слово. Вообще не дает отчет ни по кыргызскому языку, ни по финансированию, ни по грантам. На такие сложные законопроекты отправляет вас отдуваться. Я вас очень хорошо понимаю, да? И к вам у меня вопросов нет. Но с ее стороны это как минимум непорядочно. И прикрываясь постоянно какими-то коллегами, чиновниками, и пытается вот ответственность с себя снять все время за ошибки в книгах. И еще кое-какие цифры хочу напомнить, да? Есть всемирный рейтингтер. PISA деп койт, PISA кыскача, да? Рейтингте Кыргызстан вузтары эң акыркы орунда. Индекс рейтингде билим берүү боюнча Кыргызстандын изилдөөчүлөр 131 орунда. 1000 ведущий мыкты университеттердин санында Кыргызстан 28 жылда бир да жолу болгон жок. Это говорит о том, биздин билим берүү министрликтерин жетекчилигинде кандай адамдар отурат деген сөз. Бул түзмө-түз мен Гульмир Кариевнага айтырган сындарымдын мындай далилдери, да. 2236 мектепте питаниен любой барып текшерсек 1 миллион балабыздын биз деген коопсуздугун, улуттук коопсуздукту унутуп койдук да. Ден соолук, билим берүү, атайы бул, атайы мындай неме болуп атат да. Сөздүн ачыгы, келечек керек жок болуп атабы? Это идет такое ощущение, такой саботаж, да? Или системе не нужны умные дети, или системе не нужны здоровые дети, чтобы они были послушными и неграмотными, чтобы им было легче управлять. Вот к чему ведет наше 28-летнее правление. И оно очень неправильно. И когда во главе такой системы ставят непрофессионалов, которые игнорируют коррупцию в ведомстве, аяғында барыбызды ошондойлор башкарат. И сиз ушинтип болушканыңызды токтотуңуз, Алмазбек.